Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, туугандар! Сатууга мына бир алмазкеден өтө бир бою бийик тай бар экен. Азыр ушунун маалыматтарын алып, тайды көрсөтүп берели. Алмазке, тайдын биринчи эле боюнан айтыңчы, бою. 1,60. 1,60, а жашы кандай? 9-10 айлык болду да. 10 айлык, а бул каяктан келген? Россия. Россиябы? Бою 1,60 экен, туугандар, 10 айлык тай экен. Карагыла, машалла, өтө чоң экен. Бастырыңчы. Өтө чоң тай экен, туугандар. Бери кайтара бериң. Ай, жаным, кысталак. Ак, чоң аттай эле экен азыр эле турушу. Алмазке, сиздин боюңуз канча эле? Кармап турган акенин да бою бийик, туугандар, бою 1,85 экен. Ден соолугу жакшыбы тайдын? Баардыгы жакшы. Буту, колдору таза, э? Туяктары эле өзүп калыптыр, э? Тайдын бою 1,60 экен, туугандар. Алмаз акенин өзүнүн бою 1,85. Тайдын узундуктарын карагыла, кашкалары дагы өтө сонун түшүптүр. Узун кашка, буттары таза экен, ден соолуктары жакшы экен, туугандар. Болгону ушул туяк эле өзүп кетиптир. Бир эки нары бери бастырып көрөлү, туугандар, андан кийин баасын да сурап көрөбүз. Өйдөгө бастырып коюң эми. Ысталак. Бул эмки жылы бою канча болгудай, азыр эле бою 1,60 экен, туугандар. Болду, көп алыс кетпей эле коюң. Колго жоош эле экен, Алмазке карай берсе болот экен, любой адам кеңири. Адрес, туугандар, Ак району, Кош Төбө айыл өкмөтү. Бул айылдын аты кандай? Семет айыл. Семет айылында, э? Семет деген айылында экен, туугандар. Алмазке, баазы кандай болот, баасын айтың. Келишим бар. Баазы келишим баадабы? Клиент көбөйүп кетти өзүңүз жактан дагы. Ошого чыгардым. Бир элге, э, көпчүлүккө. Тайды сурагандар, туугандар, көбөйүп кетти дейт. Тайдын кулагы кызып калды дейт, бир элге салып көрөйлү дейт. Баазына көтөрүп, ойдо баа көтөрсө сатам дейт. Болбосо анан ошо менен турат экен дагы. Буттары дагы ошодойгон өтө. Алмазке, баазын келишип калсаңыз, доставкалар болобу? Доставка кылам. Доставка болот, э? Келишип калсак болот. Туугандар, мына адрестерди айттык, тайды да бир жанына келип көрсөңөр, өзүңөр да байкасаңар керек, өтө чоң тай экен. Ден соолук, ичип жегени жакшы дейт, туугандар. Машалла, өтө сонун тай экен.